Коронавирус инфекциясынан улам эпидемиологиялык кырдал начарлашы мүмкүн экенин, ага даярдыкты күчөтүү зарыл экенин премьер-министр Кубатбек Боронов 20 июнда республикалык чам штабтын жыйынында билдирди. Күнүгө жарандардын арасында коронавирус инфекциясын жугузуп алгандардын саны көбөйүүдө. Өзгөчө Бишкек, Ош шаарларында жана Чүй облусунда абал курч аймактарда абалды көзөмөлдөө боюнча толук кандуу иштер жүргүзүлбөй жатат деген өкмөт башчы облус жетекчилерине аймактардагы эпидемиологиялык кырдаал үчүн алар жоопкерчиликтүү экенин эскертти. Кубатбек Боронов эпидемиологиялык кырдаалды көзөмөлдөө менен чогуу эле кышка даярдыкты да унутта калтырбоону тапшырды. Элге мамлекеттик кызмат көрсөтүүлөр аралыктан жүргүзүлүшү үчүн санэптештерин күчөтүү зарылдыгын белгиледи. Бир сутка ичинде вирустан 20 бейтап айыгып ооруканадан чыгарылды. Бул тууралуу брифинг учурунда саламаттык сактоо министринин орун басары Нурболот Өсөнбаев билдирди. Алардын ичинде 3 Бишкек шаарынан, 11 Чүй облусунан, 1 Ош шаарынан жана 5 Нарын облусунун тургундары. Республика боюнча жалпы айыккандардын саны 1981 жетти. Бир сутка ичинде аныкталган 192 учурдун 82 үйүндө дарылана баштады. Бул тууралуу брифинг учурунда саламаттык сактоо министринин орун басары Нурболот Өсөнбаев билдирди. Аныкталган учурлардын арасынан 82 бейтап оорунун белгиси жок болгондуктан үйүндө болуп дарыгерлердин көзөмөлүндө, деди Өсөнбаев. Эске салсак, өткөн аптада Кыргызстанда коронавирусту дарылоо боюнча алгоритм алмашкан. Ага ылайык, эми оорунун белгиси жоктор үйүндө каралат. Кыргызстан фракциясынын мүчөсү, Жогорку Кеңештин депутаты Бешиналы Нурденов COVID-19 инфекциясын жугузуп алган аныкталды. Маалыматты саламаттык сактоо министринин орун басары Нурболот Өсөнбаев бүгүн брифингде ырастады. Анын сөзүнө караганда, жалпы Жогорку Кеңештин депутаттарынын баары лабораториялык ПЧР анализ тапшырышкан. Нурденовтон башка депутаттардын анализи таза чыккан. Жогорку Кеңештин басма сөз кызматы парламенттик аппарат кызматкерлери да коронавируска лабораториялык текшерүүдөн өтүп, жыйынтыгы таза чыкканын кабарлады. Коронавирустун белгилери байкалган жарандар менен иштеген 118 түз байланыш кызматынын ичинен нааразылык көп экени өкмөт башчы Кубатбек Боронов республикалык чам штабтын бүгүнкү жыйынында белгиледи. Коомчулук бул кызматка чалуу кыйын болуп жатканына нааразы. Эгерде жаран кол борборго кайрылса, ага ыкчам түрдө тийиштүү колдоо көрсөтүлүшү керек, ал эртең мененкиге чейин күтпөшү керек. Кол борбор күнү-түнү жана бүт өлкө боюнча иштөөгө тийиш. Кайрылган жарандарга өз убагында жардам көрсөтүүнү камсыздоо кажет, деди ал. Кубатбек Боронов 118 кызматынын дарамы этин күчтөндүрүп, кызматкерлердин санын көбөйтүү зарыл экенин белгиледи. Өзбекстанда COVID-19 коронавирустук инфекциясын жуктургандардын саны 6025 адамга жетти. Бул тууралуу өлкөнүн саламаттык сактоо министрлиги билдирди. Маалыматка ылайык, өлкөдө сутка ичинде коронавирусту жуктурган 170 учур катталган. Ал эми 74 бейтап илдеттен айыгып ооруканадан чыгарылган. Өзбекстанда карантин 1 августка чейин узартылып, аймактардагы эпидемиологиялык абалга жараша кызыл, сары жана жашыл сыяктуу карантиндик чектөөлөр коюлган. Ош шаарында коомдук тамактануучу жайлар түнкү саат 22:00 чейин гана иштейт. Тиешелүү чечим жергиликтүү коргонуу штабында кабыл алынды. Мындан сырткары ар дүйшөмбү сайын базарлар дезинфекциялоо иштери үчүн жабылат. Ош шаарында коронавирус жуктуруп алгандардын саны 323 жетти. Адвокаттын өлүмүнө шектүү адам камакка алынды. Бул тууралуу Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматы маалымдады. Ага ылайык, 17 июнда УВАМ каналынан 40-45 жаштардагы белгисиз эркек кишинин сөөгү табылган. Иликтөө учурунда ал 42 жаштагы адвокат экени аныкталды. Маркумдун дайынсыз жоголгону тууралуу 12 июнда милицияга туугандары кабар беришкен. Милициянын ыкчам иштеринин натыйжасында 17 июнь күнү адвокаттын өлүмүнө шектүү адам кармалган. 19 июнда Ош шаардык соту шектүүнүн бөгөт чарасын карап, аны 2 айга камакка калды. Бүгүн 20 июнь күнү Москвадан Ош шаарына 325 кыргызстандык жаран, анын ичинде кичинекей балдар кайтарылды. Бул тууралуу тышкы иштер министрлиги маалымдады. Кыргызстандык жарандар Аэрофлот авиакомпаниясынын учагы менен учуп келген. Министрликтен билдиришкендей, мекенине кайтууну каалаган жарандардын саны көп болгондуктан келе турган жарандардын тизмеси Москвадагы кыргыз медициналык клиникаларынын дарыгерлеринен, кыргыз диаспорасынын, Кыргызстандын Россиядагы элчилигинин өкүлдөрүнөн турган комиссия тарабынан түзүлгөн. Тандоо жарандардын кайрылууларынын, анын ичинде кош бойлуу жана кичинекей балдары бар аялдардын, оор илдети бар адамдардын кайрылууларынын негизинде жүргүзүлгөн. Учуп келген жарандардын баары тиешелүү түрдө обсервацияга жаткырылат. Азыр конго штраф салабыз. Алар көзөмөлгө албаган үчүн жооп берет азыр.
Санитардық эпидемиологиялық талаптарды атқарбаған қолымдық жай ишканалар 15 күнгі ишін тоқтатыды. Андықтан ош шарындағы базарлар тамақтанушы қолымдық жайларды көзімілгі алу күчетілді. Текшерушілер елде сөзсіз түрді бетқапменен жүрігі аралықты сақтауға чақыруда. Баш ебегендерге атайын чара көріліп. Егер ұшындай қырдал күчеп кете тұрған болса, ешкім қапы болбаш керек. Себебі дегенде бір адам, же үш адам, же бір он адамның қызықшылығы үшін неме қылбайыз біз. Біз анда базарларды шундай жаушка туру келип атат. Себеби дегенде бул буга чейин дагы мына мамлекеттик ишканалардан дагы бул оору менен шектелген кызматкерлер чыгып бүгүнкү ушул илдетти жүргүзүп алды да. Текшерүү ХБК микрорайонунда уланды. Андагы темир, унанын тетиктерин саткан базарда сатуучулар антисептикалык каражаттын ордуна суу куюп алышкан. Сатуучу антисептик 300 сом турарын айтып, колдо эле жасап алгандыгын билдирди. Ким үйрөттү мына да суу куюп анчы? Уят эмеспи балдар, эй? Бет торбу бетиңер, эй? Карантин бүткөндөн кийин көпчүлүк кызмат көрсөтүүчү ишканалар ишин жандантышкан, аларга санитардык эрежелерди сакташы керек экендиги бир нече жолу эскертилген. Ошого карабай талаптарды көзгө илбей иштеп жаткандар арбын. Буга чейин эскертүү берилип, айыппул салынганы менен акчасын төлөп, кайра эле талаптарды сактабай иштеп келишүүдө. Бүгүн рейдде биз көрүп келдик бардык жерде. Аткарганы дагы бар, аткарбаган дагы бар. Аткарбагандар боюнча биз бардыгын өзүбүздүн белгилеп алдык. Алар боюнча биз иш-чара жүргүзөбүз. Жолдо келатып азыр биз айттык. 2-3 ашканада ошондой аткарылган жерлер бар экен. Бүгүн кечинде барып атайын кагаз беребиз. Санитардык көрсөтмө ошол ишин токтотушун үчүн. Ал эми кечээ Тешикташ, Шейит Төбө базарларын текшерүүгө вице-мер Нурбек Кадыров баштаган СЭСтин кызматкерлери, укук коргоо органдары келишкен. Анда жашылча, кийим кече саткан базарда өздүк коргонуучу каражаттары жок соодагерлерге эскертүүлөр берилген болчу. Алуучуларыбыз дагы маска бет кабы жок жүрүшөт, кол кабы жок жүрүшөт, аралыкты сакташпайт. Ошондой эле сатуучулар да мыйзамсыз тротуарларга орундарды коюп алышкан. Бул боюнча тиешелүү кызматтардын баарына катуу чаралар көрүлөт. Ал эми бир нече жолу эскертүү берилгенине карабастан тартипти бузган базар ээлерине өзгөчө кырдаалдар комиссиясы бар бизде Ош шаар мэриясынын алдында. Ошол комиссияга коюлуп, бир айга же 10 күнгө мөөнөткө жабуу боюнча маселе коюлат. Эскерте кетчү нерсе, тажы илдети күч алып, Ош шаарында жалпы 307 жетти. Бүгүнкү маалымат боюнча 13 учур катталган. Адамдардын кайдан жуктурганы жөнүндө так кесе маалымат жок учурлар көп катталууда. Андыктан ар бир жаран коопсуздугун сактоого аракет кылышы зарыл. Мэрим Алмазбек кызы Мерзат Нулманов, 7-канал, Ош шаары.